барбаңыздар сүйүктүү телекөрүүчүлөр, кайрадан назарыңыздарда тапкан тапалак көрсөтүүсү. Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүз кандай болот, аны буюрса баарыбыз биргеликте көрөбүз. Негизгиси биздин бүгүнкү белектерибиз Оо уюлдук операторунан жылуу шарф, трасса таксиден 200 сомдук сертификат 2 штук, Ак Бура кинотеатрынан 2 адамдык чакыруу, Семетей кинотеатрына 2 адамдык чакыруу, Нур кинотеатрына 2 адамдык чакыруу жана Мугалим Өнөр Башаты аттуу Оштуу телерадио компаниясы уюштуруп жаткан гала концертке 2 адамдык чакыруу жана биздин акчалай белектерибиз бар. Бизден алыстамай жок, демек улантабыз. Аты жөнүңүз? Дөлөтбек Улжайын. Биздин көрсөтүүнү көргөнсүзбү? Ооба, көргөм. Билесиң, шарттан билем. Демек биринчи белекти чечип алалы. Сизге шарт керекпи, билет керекпи, концертке билет керекпи, кинотеатрга билет керекпи же таксиге 200 сомдук сертификат бар, азыр үйүмө шашып жатам деген болсоңуз, кайсынысын аласыз? Таксиге. Таксиге? Ооба. Таксиге. Суроо жөп жөнөкөй. Азыркы таптагы ушул күндөгү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы ким деген суроо. Төрагасы. Төрагаларды билбей экенмин. Жаңы гана шайланган төрагабыз, Жогорку Кеңештин төрагасы. Жөнү кандай? Дастан Жумабек. Ассалам алейкум шеф, узак кара калса. Жардам берди. Бул сизге трасса таксиден атайын Оштуу канал үчүн чыгарып берген 200 сом сертификат. Шаар ичинде гана колдонсоңуз болот жаңы жылга чейин, э? Рахмат сизге, жардам берген жигитке биз дагы бир белегибизди берели, жөнү гана белек берели. Могу белек сизге. Менимче айымдарга жакыныраак го дейм, сиз табынбайсыз, бирок үйдө балким карындашыңыз бардыр. Жок, бул сизге берилип атат жардам бергениңиз үчүн. Ага жөн гана биздин программанын атынан эмнеске башка суроо берейин? Эми экөөбүз оюнду уланталы. Суроо мындай: биздин жакынкы кошуна өлкөлөрдүн бири фонограмма менен ырдоого тыюу салган ошол кайсыл өлкө деген суроо? Өзбекстан. Акыркы жообуңуз, э? Акыркы жообум. Жообуңуз туура эмес, сиз менен коштошобуз. Чоң рахмат. Ассалам алейкум дос. Аты жөнүң кандай? Алижан. Алижан, менин суроо сага сенден туура жооп, туура жооп болсо элүү белегибиз бар. Демек суроо мындай: биздин жакынкы коңшулаш өлкөлөрдүн бири фонограмма менен ырдоого тыюу салган ошол кайсыл өлкө, кайсыл мамлекет? Варианттары бар. Айтайынбы варианттарын? Айтып бересиз. Варианттарын айтсам сен бир аз кичинерээк белекке ээ болуп калсың, бирок айтып көрөйүн, э. Өзбекстан, Түркмөнстан жана Казакстан. Сенин оюңча? Түркмөнстан. Түркмөнстан. Акыркы жообум? Түркмөнстан. Түркмөнстан, э? Токтолдуңбу? Токтолдум. Эми сага сыйлуу белегибизди арнайлы. Акча аласыңбы, билет аласыңбы, таксиге сертификат аласыңбы, концертке аласыңбы? Же болбосо жөн гана 100 сом акчалай белек беришибиз мүмкүн. Акчалай берейин, э? Акчалай берейин. 100 сом акчалай белек сеники, бирөөсүн аласың. Чоң рахмат сага. Дагы ойношуңбу биз менен? Жетишеби же? Рахмат жаңында. Ассалам алейкум. Брат, мен суроо берейинчи. Шашырсыңбы? Снова одна. Кыздар ойнойлучу, мен суроо берейинчи. Ошол жерде ойнойлубу, э? Аты жөнүңөр кандай? Айтурган, сага мындай суроо. Менюуну билесиң да? Меню деген сөздүн кыргызчасы кандай болот, Айтурган? Тизме. Сенин оюңча? Тизме. Кандай тизме? Тамактардын тизмеси же башка нерсе. Ошол кантип айтылат? Меню деген сөздүн кыргызчасы. Тизме. Тизмеге дагы бир сөз кошулбачы. Ненин тизмеси? Тизме деген көп да, ал адамдардын тизмеси бар, туурабы? Эмненин тизмеси болот меню? Тамактардын тизмеси же болбосо суулардын, напитоктордун. Ошондо акыркы жооп? Агачтардын тизмеси. Туура эле жооп болду, болгон бир аз башкача. Меню деген сөздүн кыргызчасы аш тизмек деп которулат. Оо уюлдук операторунун атынан биз кыздарыбызга сезонго жараша шарфик кабыл алып коесуңар. Чоң рахмат силерге. Ассалам алейкум жигиттер, бир мүнөт убакыт бөлөлүңөр. Мен суроо берип көрөйүн, туура жооп болсо белек берейин. Даярсыңарбы? Аты жөнүңүз? Манас. Манас, сага мындай суроо: Кытайда Аяз Атаны кантип аташат деген суроо. Үч вариантым бар, бирөөсүн тандап көрөсүң, э? А вариант: Шандан Лаожен, Б
Чен Мин Лаозен, В варианты Чан Ли Лаозен. Бардык эле Лаозен менен бүтөт, айырмалары Шандан, Чен Мин жана Чан Ли. Кытайда өзү Аяста бар. Аяста барбы? Аяста бар. Аяста ким кийше? Ушул үч варианттын бирөөсү туура, кытайлар ушинтип аташат. Варианттар Шандан Лаозен, Чен Мин Лаозен, Чан Ли Лаозен. Сен адашты эле калгансай да. Шандан. Эстеп калдыңбы бул А вариант? Б вариант Чен Мин. А В вариант Чан Ли. Чан Ли. Сен оюнча. Оо, Чан Ли. Чан Ли. А жооп туура болбой калган болсо сен бизге ырдап бересиң, даярсыңбы? Жок. Даяр эмессиң, а? Ушуга токтолдуңбу? Балким досуң вариантын угаттырбыз. Бул В вариантын тандады, сизчи? А вариант. Акыркы жооп. А вариант. А вариант. Рахмат. Эми сизге белектердин вариантын айтайын. Акшалай белегим бар 100 сом. Нур кинотеатрына 2 адамдык чакыруу, Акбура кинотеатрына 2 адам чакыруу, Семетейге концертке 1 адамдык билет жана таксиге 200 сомдук сертификат такси трассага. Эмнени аласыңар? Уттуңар. Вариант А, вариант А туура. Шандан Лаожен досуңуз. Белектин бирөөсүн тандайсыз. Кысылай эле. Эмне кылалы? Барбызчы. Жумуштар бар. Тыйын берейин, э? Тыйын берейин. Белек силердики. Чоң рахмат силерге убакыт бөлгөнүңүз үчүн. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай бул аптадагы чыгарылышыбызга бир аз да болсо мурдагы аптадагы биздин үшүп калганыбызга байланыштуу аба ырайынын өзү бизге боор ачкандай бир аз күн жылуу, кар жок. Биздин техникалык аппараттарыбызга эчтеке тоскоол болбойт. Ушул тапта биздин артыбыздан бир жигит шашпай басып келе атат. Ошол жигитке биз азыр суроо берип көрөбүз. Ассалам алейкум дос, бир мүнөт убакыт болчу, э? Аты жөнүң? Кабланбек. Кабланбек, биздин көрсөтүүнү көргөнсүңбү? Ооба. Эмне деген көрсөтүү билесиңби? Оштубу. Оштубу. Жок, биздин программанын көрсөтүүнүн атын билесиңби? Жок. Билбейсиң. Биздин көрсөтүүнүн аты Тапкан Тапалак. Бизден суроо, сенден туура жооп, туура жоопко сыйлуу белектерибиз бар. Даярсың, э? Кабланбек атың, э? Кабланбек, суроо мындай. Бул нерсени кыздар күнүгө эле колдонушат. Макияжга. Аты тоник деп коет. Ошол тоник эмне жумуш аткарат, болбосо эмне үчүн тоникти колдонушат деген суроо. Бетин агарса керек может? Эми ал жерде көп да ошол тагыраак жооп беришиң керек. Тоник деген эмне? Кыздар аны эмнеге колдонот деген суроо. Мен атайын балдарга ушундай бир аз кыйыныраак суроо кылдым, бирок ар бир эле кыз билет. Күнүгө макияжга колдонушат. Тоник деген эмне? Анда мен сага белек берейин. Оштубу телеканалы уюштурган буюрса 14 декабрь саат 13:00 Бабур театрында мугалим өнөр башатуу аттуу гала концерт болот. 4-нчү катар, 4-нчү орун. Белегиң кут болсун, катышып берген үчүн рахмат. Кыздар саламатсыңарбы? Кыздар качып кетпегилечи? Кыздар, мен суроо берип көрөйүнчү. Көп белектерим бар да, качпагылачы? Нет, мындай оңой суроо, силерге тиешелүү суроо да. Пожалуйста, сураныч, сураныч десем дагы мени карабай коюшту. Саламатсызбы? Жакшысызбы? Үйдөгүлөр тынчпы? Биздин көрсөтүүнү көргөнсүзбү? Эмне деген? Эмне деген? Эмне деген? Биздин көрсөтүүнүн аты Тапкан Тапалак. Бизден суроо, сизден туура жооп. Туура жоопко Акчалай жана башка сыйлуу белектерибиз бар. Аты жөнүңүз? Нургүл. Нургүл, сага мындай суроо. Бул мамлекетте интернет кызматын жогорку кызматта иштегендер гана колдоно алат. Ал мамлекет кайсыл мамлекет деген суроо. Билбейт экенмин. Аракет кылып көрбөйсүңбү? Жана дагы кошумча маалымат, бул мамлекетте көк жынсадасызбы? Көк жынса кийсе болбойт экен. Жана жөнөкөй адамдар интернет колдоно албайт экен. Жооңуз барбы? Жок. Жооңуз жок, э? Чоң рахмат сизге. Кыздар саламатсыңарбы? Качып кетпегилечи? Аты жөнүңүз? Сакал. Сакал, мен суроо берейин, сен туура жооп бер, э? Сакал, мындай суроо. Бул мамлекетте интернет кызматын жогорку кызматта иштегендер гана колдоно алат. Жана кошумча, бул мамлекетте көк жынса кийсе болбойт. Бул кайсыл мамлекет деген суроо.
Жооп таба аласыңарбы? Билбейм. Мына ушундай биз көпүрөнүн үстүндө пробка уюштуруп жаткан кезибиз. Мына ушундай катышуучулардын жоктугунан мен катышуучуларды ойлоп келем. Опа. Оп, здравствуйте. Мен сурап берем, туура жооп болсо акчалай белек берем. Болбосо билет берем, концертке берем, киного берем, калганына берем. Аты жөнүңүз? Мырзакан. Кандай? Мырзакан. Мырзакан, э? Мырзакан, сага мындай суроо. Ушундай мамлекет бар, ал мамлекетте интернетти бир гана жогорку кызматта иштегендер колдоно алат. Жана ал мамлекетте көк джинса кийсе болбойт. Бул мамлекет кайсыл мамлекет? Варианттар ойлонуп көрбөйсүңбү? Америкада джинса кийип жүрүшөт, көк джинса кийишет. Америкада интернет жакшы. Бирок мен айткан мамлекетте интернетти жалаң гана жогорку кызматта иштегендер колдонот. Жөнөкөй адамдарга уруксат жок. Жана көк джинса кийсе болбойт. Бул кайсы мамлекет? Бул мамлекет Америкада эмес. Ал мамлекетте кара адамдар жок. Ал Африка эмес. Алардын бир аз көздөрү жымшык. Акыркы жообуңар. Бир жоопко экөөңөр токтолгула, мен белек берейин силерге. Япония. Сиздин жообуңуз? Корея. Көк джинса кийсе болбойт. Кудайга шүгүр, бизде көк джинса кийебиз. Интернет колдонобуз. Япония. Сиздин оюңузча? Япония. Сиздин оюңузча? Корея. Кайсыңызбы? Корея. Түштүк. Эй, бул жерден билесиңби? Түштүк эле. Айтпай бер, болот. Кореянын кайсынысы? Жакындап калдың. Да? Жакындап калдың. Бул түштүк. Түштүкпү, түндүккү жардам бербейсиңби? Түштүк дейм. Түштүк. Жакындыраак келе алчы. Түштүк. Корея. Түндүк Корея. Түндүк Корея. Түндүк Корея. Түндүк Корея. Ырдап бересиң, азыр туура болбой калса. Даярсыңбы? Түндүк Корея. Түндүк. Токтолдуңбу? Ооба. Туура болбой калса ырдап бересиң. Жок. Тамаша. Кыздар, силерге белектерим көп. Киного 3 кинотеатр, Нур, Акбура, Семетейге бар. Трасса, таксиден 200 сомдук сертификат бар. Шаар ичинде жүрсөңөр болот, 200 сомго чейин. Экөөңөргө тең, э? Кино или такси? Кино. Нурга, Акбурага или Семетейге? Кайсы? Нур менен Семетейде экөөндө тең 3D бар. Семетей. Бирок бул Семетейдики бир эле адамга бирөөнү аласыз. Нурга эки адамдык. Нурду беремби? Нурду берейин. Бул сизге. Артында жазылып турат 20 декабрга чейин деп. Рахмат сизге. Мына ушинтип, урматтуу эле көрүүчүлөр, биз көрсөтүүбүздө Ош шаардын борбордук базарынан улантып жаткан кезибиз. Демек кеттик, улантабыз. Кандайсыңар? Атыңар ким? Сонун. Сонун? Сонун, мен сага бир сонун сура берем, туура жооп болсо сага акчалай белек берем, даярсыңбы? Ооба. Кыздар менчи күндө эле колдонот, бирок силер колдоно элек болсоңор керек. Тоник деген эмне, түшүндүрүп бере аласыңбы? Макияжга колдонот го сонун. Тоник? Кандай ошо эмне? Кандай эле? Эмне кылат эле? Жасашошо кантип эмне кылып колдонот? Баягы көгөрүп кеткен жерлерине коюшат. Алдыңарбы тоникти? Варианттары жокпу? Варианттары жок. Буну айымдар билет, эми чоңураак эжелериңер билет да асынан айтчу. Киного барасыңарбы? Киного барбайсыңар, э? Анда жөн эле акчалай белек берейин, сонун. Мен сага шириндик алып келсиңер, рахмат. Суроо беремби? Ассалам алейкум. Аты жөнүңүз? Ахмет. Ахмет, сага мындай суроо. Азыркы күндөгү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы ким деген суроо. Азыркы кезде Кыргыз Республикасынын төрагасы. Азыркы төрагасы. Азыркы төрагасы. Чыныбай Турсунбеков ишин тапшырып кеткен, жаңы төрага шайланган, бизге ошол төраганын аты жөнү кандай?
саясатка аралашпайбыз, аны билбейт экен. Билбейсиң, э? Калам. Чоң рахмат анда сага. Ассалому алейкум, ооба. Кандайсыз? Жакшыбы, үйдөгүлөр тынчпы? Мен суроо берип көрөйүн, туура жооп болсо акчалай белек берейин. Суроо мындай. Азыркы күндөгү жогорку кеңештин төрагасынын аты жөнү кандай? Ошону билбейт экен, мурункусун билсе эле. Жаңы гана шайланды, билесиз э? Жаңы гана. Аты жөнүн билесизби, билбейсизби? Жок, билбейм. Чоң рахмат сизге. Ассалому алейкум. Ойнойсузбу? Аты жөнүң? Адыш аты. Адыш сагымдай суроо. Азыркы күндөгү жогорку кеңештин төрагасы ким? Башка суроо берейинби, Адыш? Кыздар күндө колдонот, макияжга колдонот. Тоник деген нерсе бар, ошол эмне? Тоник деген нерсеси бар, кыздар күндө эле колдонот ар бир макияждын алдында. Ал эмне кызмат аткарат, аны кантип колдонот? Ал мындай балдарга жараша суроо. Жок, атайын даярдап келгем да, кыздардын кыйын суроосун сага. Анда кыздар суроосун. Пудра болсо керек да? А? Жок, пудра, пудра аты айтып турбайбы, пудра деп. Тоник деген эмне деген? Бет. А, киного карасыңбы? Киного карасыңбы? Туура жооп бергенде акчалай белек берет элем. Азыр вариантым бар. Башка суроом. Мирбек Атабековдун толук аты жөнүн билесиңби? Атабеков Мирбек, бул жагын улантышың керек. Мирбек Атабеков. Толук аты жөнү. Орусчасын айтканда отчествосу кандай деген суроо. Отчествосу. Таптыңбы? Чоң рахмат сага. Чоң рахмат сизге. Чоң рахмат. Киного билет беремби? Акбура, Семетей, Нур. Акбурага. Эки адамдык 20-нчы декабрга чейин, э? Чоң рахмат сага. Кыздарга тиешелүү бир суроо берейин, жооп бергилечи. Тоник деген эмне билесиңби? Тоник. Силер колдоносуңарго макияждын алдында. Бетти тазалоочу. Бетти тазалоочун алдын тоник колдонот, андан кийин анан бетибизге андай мындай коебуз. Так. Демек кызыбыз жооп берет, угуп турасыздар. Тоник деген жакшылап түшүндүрүп койчу. Макияждын алдында тазалайт. Түшүндүк кой. Тоник деген эмне? Бул тоник деген макияждын алдында бетти тазалоочу. Андан кийин бетти. Мына ушундай урматтуу жигиттер, тоник деген бул кыздардын макияж жасаардан алдын бетин тазалоочу каражат, суюктук десек болот. Билет берем акча эми. Боло берет. Боло берет. Кайсы кинотеатрга барасыз? Нур, Семетей, Акбура? Кимиси жакын? Нур. Эки адамдык чакыруу 20-нчы декабрга чейин артында жазылган печати бар. Чоң рахмат сизге. Эже жакшыбы? Сизге суроо берсем болобу? Аты жөнүңүз? Айчолпон. Айчолпон эже, сизге мындай суроо. Азыркы күндөгү жаңы шайланган биздин жогорку кеңештин төрагасынын аты жөнү кандай деген суроо. Төрага жаңы гана шайланды. Аты жөнүн билесизби? Чоң рахмат. Анда акебизден сурап көрөсүз да. Ассалому алейкум. Аке, азыркы жаңы шайланган биздин төрагабыздын аты жөнүн билесизби? Жогорку кеңештин төрагасы. Түшүнбөйм. Билбейсиз э? Рахмат, анда улантып көрөбүз ушул эле суроо менен. Ассалому алейкум. Дос, бир суроо берейин, туура жооп болсо белек берейин, а? Жогорку кеңештин азыркы жаңы шайланган төрагасы ким? Болбосо аты жөнү кандай билесиңби? Жок, билбейт. Чоңураак, чоңураак саясатка кызыккан адамдардан сурап көрөбүз. Азыр жогорку кеңештин төрагасынын атын билесизби? Азыркы? Жок. Билбейсиз, чоң рахмат. Баягы, ооба, ошо мен качып кетпей келечи, белектерим түгөнө элек, суроолорум бар кыздар. Ойноп койгулачы, пожалуйста. Аты жөнүңөр? Турсматовна Нурзада. Кандай? Нурзада. Нурзада. Нурзада, сага мындай суроо. Азыркы жаңы биздин шайланган жогорку кеңештин төрагасынын аты жөнү кандай деген суроо. Жаңы шайланган 200 сом акчалай билет берем, эгер тапсаң. Болбосо билет берем. Төраганын мурда неме чыны айтышым керек? Ооба. Ал ишин тапшырып кетти, жаңы гана төрага шайланды. Ошол төраганын аты жөнү кандай деген суроо. Төрагандын аты жөнү подсказка бербейсизби? Фамилиясы Жумагулов. Билбейт ким? Сенин оюңча? Сенин оюңча? Билбейт ким? Башка суроо берейинби? Башка суроо берейин. Ушундай мамлекет бар, ал мамлекетте интернетти жалаң гана жогорку кызматта иштеген адамдар колдонот, жана көк джинса кийгенге уруксат жок. Эгер варианты жок таап алган болсоң, мен сага эки белек берем.
Итак, бул жооп кайсыл мамлекет? Көк жынса кийсе болбойт. Жөнөкөй мага сага окшогон адамдар интернет колдоно албайт. Бул кайсыл мамлекет? Жооп бар мысызда? Кытай. Сизде? Кытай. Кытай. Акыркы жообуңбу? Кытай. Жооп туура албай калган болсо, сен ырдап бересиң азыр. Ырдап бере албайм, бирок Кытай. Так, токтолдум. Жооп туура эмес. Кырчышыбыз, чоң рахмат. Эже, жакшыбы? Качып кетпеңизчи. Жакшыбы? Качып кетпеңизчи. Мен суроо берейин, туура жооп болсо белек берейин. Атыңыз? Клара. Клара, биздин көрсөтүбүздү көргөнсүзбү? Ооба, дайым эле көрүп келем. Көрүп келесиз э? Демек, бул жолку катышуучу сиз. Суроо мындай. Азыркы жаңы шайланган жогорку кеңештин төрагасынын аты кандай деген суроо. Варианттар жокпу? Варианттар жок. Бул эми ачыктан ачык айкын жогорку кеңеш, жогорку кеңештин төрагасы болуп жатпайбы? Аты жөнү кандай деген суроо. Билбейм экен. Абалыңызбы? Чоң рахмат сизге анда. Апа, саламатсызбы? Жакшысызбы? Эмне болду? Мен суроо берейинчи, туура жооп болсо белек берейин апа. Болобу? Болбойт экен. Убактысы жок экен. Убактысы жок экен. Убактысы жок экен. Акеме суроо берейинчи. Ассалому алейкум. Шеф, кандайсыз? Иш жакшыбы? Бир суроо берейин, туура жооп болсо белек берейин. Оюнга даярсызбы? Жок э? Жок, жок болсо жок. Эже, саламатсызбы? Мен суроо берейинчи, туура жооп болсо акчалай белек берейин. Жок, убактысы жок, эч кимдин убактысы жок, баардыгынын убактысы жок. Эжеке, саламатсызбы? Эмнеси, мен суроо берип берейинчи, туура жооп болсо белек берейинчи. Даярсызбы? Телефонду кое аласыз э? Атыңыз кандай? Замира эже, суроо мындай. Азыркы жаңы биздин шайланган жогорку кеңештин төрагасынын аты жөнү кандай деген суроо. Жаңылык көрүп атасызбы? Ооба. Төрөганын аты жөнү эсиңиздеби? Жаңы шайланган. Билбейсиз э? Чоң рахматымда. Ассалому алейкум. Дос, суроо берейинби? Туура жооп болсо белек берейин. Аты жөнүң? Үмүтбек. Үмүтбек. Үмүтбек, сага оңойраак суроо берейинчи. Меню деген сөздүн кыргызчасын билесиңби? Мындай тамак аш жегени киргенде меню деп, көбүнчө меню деп жазылат, ошонун кыргызчасы кандай болот деген суроо. Кыргызчасы да товар катар, товар эмес, продукт катар. Кадимкидей эле тамак жегени кирсең, көпчүлүк жерде меню деп турат, туурабы? Бирок кыргызчасы жок. Ошол меню деген сөздүн кыргызчасы кандай болот суроо болот. Ошону жооп бериш керек. Кечирет, билбейт экен. Жооп бербейсиз. Балык канча сом? 180. 180 килограммбы? Килограмм. Сага акчалай белек берем же билет берейинби? Кино барасың, кантесиң? Билетке. Билет беремби? Кайсы кинотеатрга барасың? Акбура. Акбура. Акбурага барасың э? Могул билет сага 2 адамдык 20 декабрга чейин э? Бир аз жумуштан кийин эле барып эс алсаң болот. Чоң рахмат сага. Ишиңе ийгилик. Рахмат. Ассалому алейкум, дос, суроо берейинчи. Аты жөнүң? Элгиз. Элгиз, суроо мындай. Азыр жогорку кеңештин жаңы шайланган төрагасынын аты жөнү кандай деген суроо. Туура жооп болсом мен сага сыйлуу белектерим бар. Билбейт экен. Билбейсиң, чоң рахмат анда. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Жакшысызбы? Бир мүнөт убакыт бере аласызбы? Мен суроо берейин, оңой эле. Жаңылык көрүп атасызбы? Кечкурун үйгө барганда. Жаңылык көрөбүз. Жаңылык көрөсүз. Жогорку кеңеш жөнүндө маалыматыңыз бар да? Жаңы төрага шайланды, ошол төраганын аты кандай деген суроо. Жаңы төрага? Жаңы төраганын аты. Чыныбай Турсунбеков кызматын тапшырды э, кетти. Эми жаңы төрага, жогорку кеңешке төрага шайланды, ошол төраганын аты жөнү кандай деген суроо. Аты эсинде жок. Жок, чоң рахмат анда. Апа, жакшысызбы? Суроо берейинчи сизге. Жакшысызбы, аты жөнүңүз? Телевизордон көрүп ушуга учурайбы экен. Мына ушундайт. Балким сиз азыр бизди көрүп жаткан болсоңуз, бир күнү биз да сиз менен жолугуп калышыбыз мүмкүн. Биздин көрсөтүүнү билесиз апа? Ооба, тапкан тапалак көрсөтөбүз. Тапалак. Эми суроо, жаңылык көрүп атасызбы? Жаңылык көрөм. Жаңы төрага шайланды жогорку кеңешке. Билесиз да? Ошол төраганын аты жөнү кандай деген суроо апа? Сапар Исаковду билет эле мына. Сапар Исаков өкмөт башчы болду. Жаңы төрага шайланган, ошол төраганын аты жөнү кандай деген суроо. Жогорку кеңешке? Жогорку кеңештин төрагасы. Ай, көрүп атып эле унутуп аткам да. Көрүп аттыңыз эле. Унутуп аттыңыз. Рахмат, бирок апабыз жооп таба албады. Сизге белек берели, акчалай эмес, эми калсаңыз билет берейин.
билет берем ба? А? Семет кинотеатрына бул бир адамдык чакыруу 31 декабрга чейин. Акпурат түгөндү апа. Дагы бир билет кошуп беремиз сизге. Мугалим өнөр башаты аттуу гала концерт болуп жатат, буйруса. Мугалим сизби? Ана моун мага бериңиз. Семетейдин кереги жок сизге. 14 декабрь саат канчада экен? 13:00 э? Бабур театр 4-нчү катар 3-чү орун. Рахмат сизге. Анда тулган кызыңыз экениңиздер барасыз. Рахмат укам, ишиңерге ийгилик. Ошентип эле таппасак деле бизди поддержка кылып атасыңар. Дайыма Кудай силерге ишиңерди алга жылдыра берсин, ден соолук көзүңөргө. Көрсөттүңөр, узак жашасын. Рахмат, чоң рахмат. Балды суроо берем, саламатсызбы же? Суроо берейин, туура жооп болсо белек берейин. Жаңы гана шайланган жогорку кеңештин төрагасынын аты ким деген суроо? Сооронбай Жээнбеков. Ал президент. Өкмөт башчы Сапар Исаков. Жогорку кеңештин төрагасы ким? Жаңы гана шайланды. Жаңы төрөганы билбейт экен, билбейсиз. Анда биздин программа үчүн ырдап бериңизчи, теле көрүүчүлөр үчүн биз сизге белек берели. Кыска бир куплет болсо да ырдап бериңизчи. Айтпаңыз антип, жүрөгүм ооруйт дебеңиз. Таянган толор, жөлөнгөн аска мелеңиз. Кемеңгер иштеп, керемет жолдор алды да. Кемибей турсун, кемибей турсун, кебелбей өмүр кемеси. Көрсөтүүнүн демирчиси олимпиадалык бренд Ленин спорттук кийимдер дүкөнү. Ленин эркин кыймыл жана сапаттуулук. Кышкы кийимдерге 30%, күзгү кийимдерге 50% арзандатуулар менен. Биздин дарек Ош шаары, Курманжанатка көчөсү 248А. Бул жол Бакыт үйүнүн маңдайында. Мына ушинтип биз Борбордук базардын жайма базарынан көрсөтүүбүздү улантып турган кезибиз. Кыздар качып кетпегилечи, качпачы, качпачы. Мына ушундай дайыма бизден качып кетишет. Саламатсызбы ба? Суроо берип көрөнчү, туура жооп болсо белек беренчи. Жок. Анда моң кыздарга беренчи. Кыздар суроо беренчи, бул жагыраак жылдагычы. Ат жөнүңөр? Асел. Асел, суроо мындай. Азыркы учурдагы жогорку кеңештин төрагасынын аты кандай деген суроо. Төрагасы? Төрагасы. Просто не знаю, билбейм. Чечи. Нет, билбейт экенмин. Башка суроо беремби? Мирбек Атабековдун толук аты жөнүн билесиңерби? Атабеков Мирбек, анан бул жагы кандай болот? Атабеков. Мирбек Атабеков тааныйсыңар да? Ооба. Бирок толук аты жөнүн билесиңерби? Мирбек Атабеков деле чим атанын точносун билбейсиз да? Отчествосу да, орусчасын айтканда. Атабеков Мирбек Атабекович. Сиздин оюңуз чындайбы? Ук болуңузбу? Ооба. Туура болбосо ырдап бересиз. Шашылатасыңар. Анда мен силерге акыркы белгим берейин да. Таксиге отурасыңарбы? 200 сомдук сертификатым бар. Каласаңар Семетей кинотеатрына. Семетей көрөмбү? Бул бир адамдык чакыруу. Ал сизге. Ал сизге. Биз ушуну менен буюрса көрсөтүүбүз жыйынтыктайбыз. Урматтуу эле көрүүчүлөр, мына ушундай биз бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Биздин жагы шайланган жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумагуловко ийгилик каалайбыз дагы. Калган урматтуу теле көрүүчүлөр, бизди көргөндө качпаңыздар дейбиз. Көрүшкөнчө аман болуңуздар. Чоң рахмат.